Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Америка Кыргыз Ишкерлер Кеңешинин мүчөлөрүн кабыл алды. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргызстан менен Америка Кошмо Штаттарынын ортосундагы соода диалогун мындан ары чыңдоо боюнча чаралар талкууланды. Төрага белгилегендей, үстүбүздөгү жылдын апрель айында АКШга жумушчу сапарынын жүрүшүндө Америкалык бизнес өкүлдөрүнө Кыргызстанга таанышуу сапары менен келүүнү сунуштаган. Министрлер кабинетинин башчысы бул миссиянын жүрүшүндө Америкалык компаниялардын өкүлдөрү Кыргызстандын соода инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн конкреттүү изилдөөгө жана биздин өлкөнүн ишкер чөйрөсү менен өз ара пайдалуу байланыштарды түзүүгө мүмкүнчүлүк алат деген ишенимин билдирди. Өз кезегинде Америка Кыргыз Ишкерлер Кеңешинин өкүлдөрү уюмду түзүүнүн негизги максаты эки өлкөнүн ортосундагы ишкер мамилелерди өнүктүрүү болуп саналат деп белгилешти.